Кыргызстанда пандемия учурунда коронавирус инфекциясынан 5 медицина кызматкери каза болду. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова брифингде маалымдады. Жалпысынан медиктер каза болгон 5 учур катталды. COVID-19 жана пневмониянын түрү менен жабыркагандардын саны өсүүдө. Медицина кызматкерлери күнү-түнү иштеп жатышат. Кошумча оорулар болгон учурда абал татаалды, шат тыныгуусуз сутка бою иштөө иммунитетти түшүрөт, деди Акматова. Өз алдынча антибиотиктер, гормоналдык дарылар жана С гепатитин дарылоочу дарыларды колдонуу ден соолукка зыян. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Анын айтымында бейтап стационарга жаткырылган учурда ага чейин колдонулган дармектер дарылоо курсуна терс таасирин бериши мүмкүн. Мындан улам ден соолугу начарлап, башка оорулар күчөшү ыктымал. Негизгиси өзүнүн саламаттыгын байкап туруу жана стационарга жатууга себеп болгон симптомдорун өткөрүп жибербөө зарыл. Алар дем алуунун жетишсиздиги жана анын ылдамдашы. Ал эми оорудан айыккан жарандар ден соолугуна өзгөчө кам көрүп, дарыгердин жазып берген сунуштарын так аткарышы зарыл. Борбор калаанын ар бир районуна түнкү стационар ачуу иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык 7-чи кичи райондогу ДСК спорт комплексинин базасында бир стационар даярдалды. Мындан сырткары консул ресторанынын ээлери дагы имаратты акысыз беришкен. Орундар даяр болду. Азыркы тапта астма уколдору үчүн жабдуулар орнотулуп, медиктерди чогултуу иштери жүрүп жатат, деп айтылат маалыматта. Мэрия буга чейин медик, медайым, санитарларды жумушка чакырган. Эске салсак, шаарда 12 күндүзгү стационар иштеп жатат. Аларда 9 күндүн ичинде 23819 адам кабыл алынган. Бишкекте такси велосипедчинде коюп кеткен кырсык катталды. Окуя тууралуу видеону Короче Телеграм каналы жарыялады. Кырсык бүгүн 8:00 чамасында Жукеев, Пудовкин жана Токомбаев көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Окуянын күбөсү тарткан видеодон жабырлануучу кишинин жерде жатканын, жанында кулап жаткан велосипедди, такси унаасын жана милиционерлерди көрүүгө болот. Тартип коргоо органдары кырсык болгонун тастыкташты. Жапа чеккен адамдын абалы тууралуу маалымат айтыла элек. Тез жардам кызматына чакырык түшкөн эмес. Ош шаарындагы Амир Тимур кичи районунда 11 июлда саат 19:30 Түштүк каналына 32 жаштагы эркек киши чөгүп кеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык 12 июлда издөө иштери улантылып, ага куткаруучулар, 4 милиция кызматкери жана 6 жергиликтүү тургун тартылган. Сууга чөккөн адамдын сөөгү саат 15:15 табылып, укук коргоо органдарынын кызматкерлерине өткөрүп берилди. Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгү мигранттарды мекенге жөнөтүү үчүн акча каражатын талап кылгандарды аныктап жатат. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, соңку күндөрү жарандарды Кыргызстанга чартердик авиакаттан менен жөнөтүү боюнча элчиликтин тизмесине кошууда алдамчылык иш аракеттер байкалып, элден акча алгандар болуп жатканы айтылат. Бул окуялар мигранттардын арасында нааразычылыктарды жаратып, өлкөнүн Россия Федерациясындагы элчилигинин коррупциялык схемалары жөнүндө ар кандай пикирлер тараган. Учурда элчиликтин алдында арыз менен кайрылууларды кароо үчүн атайын комиссия түзүлүп, аны милициянын полковниги Нурлан Жамбаев жетектеп жатат. Түштүк Кореяга барчу кыргызстандыктар жана дагы башка 3 мамлекеттин жарандары эми коронавируска тапшырган тестти таза чыккандыгы тууралуу сертификат көрсөтүшү керек. Бул тууралуу аталган мамлекеттин саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Ага ылайык, Корей бийлиги коронавирус жайылып жаткан өлкөлөрдүн тургундары үчүн жаңы эрежелерди иштеп чыккан. Чектөөлөр биринчи кезекте Бангладеш, Казакстан, Кыргызстан жана Пакистан мамлекеттеринин жарандарына тиешелүү экени маалым болду. Бишкектеги Жогорку Кеңештин жана президенттин кеңсеси жайгашкан имараттын жанында шайлоого жол жок акциясы өттү. Чогулгандардын айрымдарын милиция кармап кетти. Митингге чыккандардын бири бизге эч нерсе түшүндүрүшкөн жок, болгону бийликти күч менен алууга аракет жасоо беренеси менен иш козгоп коюшканы маалым болду. Эл согуштагыдай өлүп жатат. Биз шайлоо болбосун деген жокпуз. Мөөнөтүн жылдыралы, шайлоого деген 700 миллионду элди аман алып калууга жумшайлы деп гана айтып жатабыз, деп билдирди. Окуя болгон жерде жүргөн мурдагы судья Клара Сооронкулова журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, чогулгандар мыйзам бузбаганын, шайлоо мөөнөтүн башка убакытка которуу тууралуу пикирин билдирүү үчүн гана тынч акцияга чыгышканын айтып берди. Милиция өкүлдөрү аларды кармап кетүүдө мыйзам бузбаганын айтышты. Коронавируска байланыштуу бир жерде чогулууга уруксат жок экенин да билдиришти.
Бүгүн 13 июлда авиатрафик компания авиакомпаниясынын Минск Бишкек каттамы менен Кыргызстанга 164 кыргыз жараны келди. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кабарлады. Аталган чартердик каттамда Беларусьтагы жарандардан сырткары Австрияда, Бельгияда, Улуу Британияда, Германияда, Грецияда, Италияда, Литвада, Польшада, Украинада, Францияда, Филиппинде, Францияда, Норвегияда, Швейцарияда, Швецияда жана Түштүк Африкада окуган студенттер да бар. Тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча пандемия башталгандан бери 60 жакын чет өлкөдөн келе албай жаткан 20 миңден ашуун кыргызстандык мекенине кайтып келди. Алардын басымдуу бөлүгү Орусиядан кайтып келгендер. Пандемия мезгилинде түзүлгөн кырдаалга байланыштуу альтернативдүү олимпиаданын 3-чү этабынын жыйынтыгында рейтинг боюнча эң жогорку балл алган 97 окуучу жеңүүчү деп таанылды. Аларга активдүү катышкандыгы үчүн сертификаттар тапшырылат. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Бул олимпиаданын эң башкы максаты эл аралык олимпиадага мыкты окуучуларды тандап алуу болуп саналат. Эл аралык олимпиадалар өтө турган болсо, анын уюштуруу комитети тарабынан бекитилген квотага ылайык альтернативдүү олимпиадага катышкан 97 окуучунун ичинен рейтинг боюнча эң жогорку балл алган окуучулар математика, физика, химия, биология, информатика предметтери боюнча сынакка катышышат. Ал эми калгандары резервде болушат. Бул олимпиаданын өзгөчөлүгү окуучулар республикалык олимпиадага да катыша алышат. 97 окуучунун ичинен 60 окуучу республикалык олимпиадага да катышып, 3-этапта байгелүү орундарга ээ болушкан.